Кадырлуу, ырыс кешиктүү жана берекелүү кыргыз элим! Коомдук биринчи каналда «Салам, Кыргызстан» башталды. Жар салабыз, сүйүнчү айтабыз. Барсыздарбы? Барсыздарбы? Анда болсо келиңиздер, жакыныраак отуруңуздар. Бүгүн биздин күлкүлөр жана маектер сиздер үчүн гана болмокчу. Күлкү — ден соолуктун мүлкү, күлкү — өмүр азыгы дейт. Бүгүнкү келген конокторубуз, албетте, кыргыз элине эң сонун күлкүлөрдү тартуулайт. Андыктан баарыңыздарды көгүлтүр экранга. Күлкү жөнүндө жөндөн жөн көп кеп кылган жокпуз, туугандар. Бүгүнкү берүүбүздүн өзгөчө айырмачылыгы: бүгүн, албетте эле, сахна инсандары, бирок ыр тармагында эмес, юмор тармагында, күлкү тармагындагы инсандарды чакырып келдик. Андыктан келиңиздер, бооруңуздарды жакшылап кармап, байкап туруңуздар. Бүгүнкү берүүбүздү баштадык. «Салам, Кыргызстан», биз баштадык. Мынакей, ушинтип кайра бир жумадан кайра кезигип, биз деле сагынышып калабыз, э. Айтпа. Ушул Кандай бир жума, кандай? Ишемби келгинчечи мен силер, Санжар экөөң аябай сагынып кетем. Эмне, күлкүң келип атат деген жокмун. Күлкүң келип, мен сени күлдүрөйүн деп атам. Бүгүнкү коноктор күлкүлөр турбайбы, э? Ооба, биздин коллегалар Күлдүрөт келди. турбайбы. Санжар, чакыра бер анда. Кадырлуу телекөрүүчүлөр, албетте эле, Назира айымдын жана Гүлжайна айымдын түздөн түз конкуренткасы деп койсок жаңылышпайбыз. ТНТ каналында, ТНТ стендаптын резиденти, кыргыз элинен барып, өзгөчө өзүнүн +18 тармагындагы жагымдуу тамашаларын тартуулап келген Назгүл Айылчинова сахнада. Тосуп алыңыздар. Назгүл айым, Кол чабуулар, кол чабуулар! Кош келипсиз. Кош келипсиз, Назгүл айым. Кол чабуулар. Микрофонду коюп алайын. Кандай? Кандайсыз? Туугандар, эмнегедир Назгүл айымга кол чабуулар аз болуп калды окшойт. Дагы бир ирет кол чабуулар жаңырсын. Саламатсызбы, Назгүл айым, кош келипсиз. Келе коюңуз. Кол чабуулар. Бул келгенде эле күлдүрүп келди чамасы, э? Ооба да. Кош Кандайсыз? келипсиз. Жакшы. Мен сизди атайын бүгүн бизге конокко келет дегенден интернеттен карап, Назгүл айым кандай күлдүрдү экен, ТНТга барып Кыргызстандын желегин кандай көтөрүп келди деп, атайын сиз жөнүндө информация алдым. Азаматсыз, бирок баардыгы эле бизге айткандай эле сиз дагы телевизордон чоң көрүнөт экенсиз, жаныңыздан жакшынакай эле, кичинекей эле кыз турбайсызбы? Эми аны үчөөңөр эле байкап атасыңар, баягы элдер дагы эле телевизордон көрүп атат, дагы эле чоң көрүнөт. Кош келипсиз. Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, эгерде кимде ким көрө элек болсо, дароо азыр биздин берүүбүз бүткөнгө чейин Ютубка кирип байкасаңыздар болот. Эң башынан эле суроо, албетте эле, кыргызда, Назгүл айым, билесиз да, «Ай, эл эмне дейт» деген сөз качантан бери кыйнап келатат. Сизге эл эмне деп атат? Эми 90% кыргыз калкы эми «молодец» дейт да. Эми тияка жетип алдың, Россияга бардың, эми ал киши болуп алып, анан 10% бар эми анча мынча. Дүйнөгө тааныла баштадыңыз, буюрсачы. Бирок Кыргызстанда өзүңүздүн канчалык ордуңуз бар деп эсептейсиз? Ой, мени ашып кетсе бир 20дай киши билет болуш керек, именно ошо стендап менен билип жүргөндөр да. А негизи эми Кыргызстан үчүн стендап деген, могу кудулдар барсыңар да силер, стендап деген жаңы эле, мынтип мындай жаңы эле туулган бир нерсе болуш керек. Бир 10 жылдан кийин балким бир эл таанып, стендап деген ушул экен дебесе, азырынча эми узкий круг людей деп коеюнчу, ушундай жаштар. Анчалык скромничать этпей эле коюңуз, тааныйт, тааныйт. Биздин кыргызстандыктар дагы стендапты көрүшөт. Бизде да YouTube бар деп Ооба, коебуз. бизде дагы YouTube бар. Назгүл айым, айтсаңыз, кантип ТНТга сиз ошо эң бактылуу Кыргызстандан кантип барып калдыңыз? Кандай жол менен? Мен эмне кылайын, мен да барышым үчүн деп коебуз. Жок, кандай аракеттерди кылыш керек? Мүмкүн, мен деле баргым келет. Албетте. Жок, эми бул мындай десе, кокустук эле болуп калды окшойт да негизи. Кандай, үйдө жатсаңыз эле чалып ийиштиби? Жок, эми үйдө жатсам эле абысыным келип калды, момундай бир шоу болуп атыптыр, юмористический экен деп. Анан ача калсам эле «келгиле» дейт. Чалдым, жөн эле чалдым, бармак эмесмин, жөн эле «Алло, келсем болобу?» десем, тиги бала кыргызча жооп бербейди да. «Ооба, саламатсызбы, келиңиз» десе эле, «А, кыргыздар турбайбы» деп коркпой калдым да, баягы орустар экен деп корктум да. Comedy Club деп чыкты да. Бардык, анан барып эле, күйөөм менен баргам анда да, мен коркуп атам деп жаныма ичип алып. Москвага бардыңыз? Жок, бияктан кастинг болгон. Биякта. Кыргызстанда Азия боюнча деп, Казакстан, Тажикстан, Өзбекстан, негизи баарына деп бир кастинг болгон. Ошол жака бардык. Өтпөй калам болсом, кирсем, «Эртең кел» деди. Апей, эмне, адашып калышты го дедим. Эртеси күнү келдим дагы, үчүнчү жолу келдим. «Булар адашып эле мени алып атышат го» дедим да. Анткени аякта көп көп, бир 70тей киши жүрдү го дейм, мындай баш аягы. Анан жаш балдар, анан сүйлөгөндөрүн карасаң, мындай аябай, мен коркуп турам бир бурчта, алар аябай мындай, кандай десем, орусча задорный да. Анан жөн эле алып атышат го мени дедим. Мен бир арасына жалаң эркектердин арасына бир аял аралаштырып коелу деди го деп ойлоп эле бир катыштым, бирок анда эчтеке уткан эмеспиз. Мен жөн эле катыштым. А экинчи жолкусунда, кудай жалгап, эмнеден билбейм, адашып мен алып калдым да биринчиликти. Анан ошол жактан эле келесиңби дейт, барбайм дедим. Аякта 15 000 сом акча болчу да биринчи местого. Ой, болду, 15 000ди алдым, телефон сатып алам, барбайм дедим. Анан кой, барыңыз, 10 күнгө дейт. Апей, 10 күнгө кантип үч баланы таштап кетем? Эптеп күйөөңүздү алдагыла дейт. Баарлыгынан бияктан стендапер балдар бар да, баары күйөөмдү жезде дешет. Э, жезде, жиберип койгула эми, биз ошон үчүн канча эметип атканбыз, соревновались, эже алып кетти, барып келсин деп. Кудайга шүгүр, бардым. Эми негизи Москвага билет төлөп атат да, билет төлөмөй Өздөрү төлөп беришти? Ооба, жатканың, барып келгениң бекер. Анан мен барып утам деп же бир нерсе деп ойлогон жокмун, самолетко отурам деп ойлогом да. Өмүрүмдө самолетко отурган эмесмин, түш көрө берчүмүн. Анан жок дегенде бекер самолетко барып, анан кайра келем дедим да. Бирок өтүп калып, аягына чейин төрт эфир болду, эми 4 из 4 деп, кудайга шүгүр. Аябай жакшы. Анан сиз Аябай утуп жакшы. алдыңыз жеңишке? Ой, жок, утуп алсам, 5 миллион утуп алсам, келмек эмесмин силерге. Чагынып мен Керек болсо, барбайм күйөөмө да андай келбей. жерлерге деп. Жакшы. Утпай калган жакшы болду бирок. Төрттөн төрт, төрт турдун баарынан чыктыңыз, төрт эфир болду. Бул кандай сонун нерсе деги эле. Андан соң эффектти сездиңизби? ТНТнын эффекти кандай экен? Бул жакта белгилүүлүктүн жүгү кандай экен? Ой, укмуш белгилүүлүк дейсиң. Жалгыз пиджагымды кийип келип атам дагы эле, жөн тургулачы. Жок, белгилүүлүк жок каяктан. Мен эгерде мурда силерге окшоп тамаша шоудо жүрүп анан тияка барсам, анда белгилүүлүк болмок. А мен кечээ туруп эле бир аял чыгып калыптыр эле, а эмне аял деп эле өтүп. Мен негизи силер айткандай мындай көргөн киши тааныбайт. Силер бир чоң, бир 40-50дөгү аял дегем десем, жапжаш сулуу эле кыз болуп турсам. Жок, Назгүл айым, жакшы. Сиз кандай сонун бир бийиктикти багындырсаңыз дагы, өтө жөнөкөй инсан экенсиз, өсө турган инсан экенсиз. Бирок эми мындан ары дагы ошол чыгармачылыкты улантайын деген оюңуз барбы? Чыгармачылыкка болгон кызыгуу өстүбү сизде? Биз мына бир жума мурун барып келдик, дагы бир кастинг болду. Камеди Клабтын өзүнө, ТНТде Камеди Клабтын өзүнө. Кудай буюрса, Кыргызстандан алты адам барганбыз. Арасында силер тааныган адамдар бар. Үчөөнү, экөөнү келесиңер деди. Прям эфир болот, сентябрь чакырабыз, келип тартылып келгиле деди. Бирөө точно өтөт, бирок сен менен еще иштешебиз деди да. Мен төртүнчүсүмүн. Бирок мен баягы эме дешти, аларда резидент дайыма да бир чыкты, каждый раз чыга берет. А мен одноразовый болуп калдым да. Эми бир жолу келип кет деди да, көңүлүңү оорутпа деди окшойт. Бирок эми бул да жетишкендик деп ойлойм. Баягы бир эфирге чыгасың деди да. Бул да ошол ТНТдеги эң негизги эфирге жана Эфирге. Руслан Белый алып барган эфирге. Руслан Белый эмес, Павел Воля, Харламов алып барган. Анда түшүнүктүү. Ал беркиси кайсы эле? Comedy Club. Comedy Clubтын өзүнүкү, э? Өзүнүкүнө. Кудай Кандай сонун, бир буюрса. кол чаап койсоңуздар болот. Кандай, туугандар, Comedy Clubтын өзүндө чыгыш кандай сонун нерсе. Жана деги эле өзүңүз айтып калдыңыз, тең мурунтан баштап чыгармачылык менен алек болсом, бул бир кеп депчи. Сиз мал эл арасындагы таланттуулар аябай көп азыр. Эмне кылыш керек ошол келиндерге, ошол айымдарга жооп берип койсоңуз? Алар мисалы үчүн отурушат, мен да чыккым келет, ичинде бир бук болушу мүмкүн, ичиндеги бир көйгөйлөрү болушу мүмкүн. Ошолорду айтып берсе, балким боору эзилип күлүп кала турган адамдар бар. Бирок сиз сыяктуу жөн эле чалып койгонго, бир кадам аттаганга коркуп жүрүшөт, күйөөсүн ээрчитип алып барганга коркуп жүрүшөт. Сиз эмне болуп коркпой барып калдыңыз? Ошол жөнүндө бир жолун айтып берсеңиз, балким пайдалуу болуп кетер, балким бирөөнү бактылуу кылып коесуз. Мен муну жердин баарында эле айтам да. Негизичи, эгерде өзүңдө болсо, өзүңдө негизи дээриңде деп кыргыздар айткандай, дээриңде бир нерсе болсо, эми жанагындай кастингдер, открытый микрофондор, эгерде будущий стендаперлер болсо дейм да, аял арасында кастингдер болот, социальный тармактарга чыгат ал, баланча жерге, баланча күнгө деп, келгиле барып. Өзүн сынап көрсө болот, э? Ооба, бирок эми ал оор. Мен биринчи жолу чыкканда, айланайын, кухняга монтип корктум. Мына бүгүн кечинде барам, канча бир кишинин астында микрофон кармап, бирөөнү күлдүрөм дейм да. Эми кухняда монтип жатам, балдарым ары өтүп, апам эмне болду дейт, бар жок эле эчтеке деп коюп. Ушундай волнение, ушундай болгон да, колдорум калчылдап, аябай барбайм, барбайм деп. Анан баягы аяштар деген жакшы эмеспи, баратканда эле алло дедим аяштарга, коркуп атам десем, бир 100 граммдап келишти, даң даң даң, флеш млеш менен кошо бастырышты мага, коркпойсуң деп. Иши кылып, кантип чыкканымды билбейм, жарым текстимди билем, жарым текстимди унутуп калгам. Мас белеңиз? Мас элемин, мас бойдон эле. Улам бирөө келип, улам бир аяшым келип, эми ону иче алайын, мону иче алайын. Улам ичип атасыз. Ооба, ач карын, эртеден эчтеке жеген эмесмин. Анан иши микрофонду кармадым, баягы биринчи корктум да, анан эл күлүп баштаганда өзүмдү Эркин кое берсеңиз. Мындай кое бердим да, кудай берди да. Назгүл айым, азыр ушул ачыктыгыңыз кээ бирде жашоодо тоскоолдук кылып, мындай жамандык жагын алып келбейби? Мен өзүм негизи мындай эме аялга да окшош эмесмин да. Баягы аял кишилер бир нерсени угуп алып, анан кечке ошону ойлонуп, бир эме го, мындай мага мындай айткандай, бирөө бир нерсе деди, а дей бериптир деп коем да. Ошо өзүм менен өзүм мындай кандай десе, көп нерсеге көңүл бурбайм. Анан бирөө жаман айтса, ошо бетер күчөйм мен, тескери. Күйөөм көнүп деле калган, мындай бир урушкан болбой атса, бесполезный, тескери кыласың деп, азыр лысый болом десем, кыл деп коет да, ушундай да. А кайын журтуңуз кандай карайт? Кайын журт башында көнө албай жүрүштү. Эми оюмдагын эле айта берем. Анан кийин бир 6-7 жылдан кийин анан көрсө, мунун болгон кыялы ушул турбайбы деп калышты да. Эми ичинде кири жок, баягы оозу оттой берет болгону, бирок ичинде кири жок дейт да эми. Ар бир ата эне өзүнүн балдарына модель болот, модель подражания деп коет орусчасы. Ата энесиндей болгусу келет. Сиз үч баланын апасымын деп атасыз. Үчөө тең жигитпи же кыздар дагы барбы? Бир уул, эки кыз. Эки кыз. Канча жашта кыздарыңыз? Уулум 11де, андан кийин кызым 9да, андан кийин 4кө чыгат эртең бүрсүн. Албетте, эми кыздарыңыз азыр өспүрүм кез экен, эми өсүп аткан кез экен. Сиз, мисалы үчүн, аларга менин ушул кыймыл аракеттерим, менин ушул сахнага чыккан сөздөрүм терс маани болуп калышы мүмкүн, терс тарбия бериши мүмкүн деген коркуу жокпу? Жок, эми мен деген юмор тармагындамын да, туурабы? А сен, юмористтер билет болуш керек, жөн эле юморист болуш үчүн абдан акылдуу адам болуш керек. Албетте. Анан мен баягы биякта мындай болгону менен үйдө башкачамын да, туурабы? Үйдө Ошол үйдө кандай кожойкесиз? Үйдө эми кадимкидей эле апалардаймын, кадимкидей эле: «Ай, тамак же, башыңды жуу, тишиңди жуу», кыйкырып өкүрүп үйдө, как положено эле. Назгүл айымды карап турсам, мындай сизди көрүп туруп жашагың келет экен да. Кээ бирлерди көрүп өлгүң келип кетет го. Ошондой бир конок келген эмеспи? Жок, магачы ушунчалык эме. Ал бул болсо атын айтып койсо. Эме, ачыктыгыңыз, Ким эле ошол? жөнөкөйлүгүңүз мага аябай жакты. Мынакей, мисалы, ушу бир гана юмор эмес, башка жактан да мүмкүн талантыңыз бар, ыр жагынан же болбосо рэп айткан. Сизден бир ыр укпайлыбы, кандай Ой, дейсиздер? Жок, айланайын, кокуйба силер. Эле кол чаап койсоңуздар, анда мүмкүн шагыбызды сындырбай бир ыр десе. Кайсы ырды да жаңы эле? Балким, бир куплет ырдап берсеңиз болот, бир припев, бир куплет деп койсоңуз болот. Сейчас. Сары ойдун гана салкын ай тоосунан сагызган гана учат эй зоосунан. Сыйт, сыйт, сыйт! Санама ганаң алыбай издесем, кантейин, таба албай койдум ий ордуңда. Ай, баракелде, кол Назгүл чалган. Айылчинова жакында ТНТ, «Песни на ТНТ» деп койсоңуздар болот. Эми келе. Музыка койсоңор, «Танцы на ТНТ». «Танцы на ТНТ» болуп кетет. Анда эмесе, тилекке каршы, убактыбыз дагы Бир күлкү сурабайлыбы? Албетте эле, соңуна келип жетти. Бирок бир күлкүлүү сурооңузду сураңыз, андан Бир соң. күлкү тартып аласың, бир мындай күлкүлүү окуя же бир анекдот айтып бер. Жок, баягы күйөөлөр жөнүндө айтпаймынбы? Э. Баягы желмогуздар жоголот го түнү мененчи. Түнү менен сөгүп отурасың: «Ий, аман эсен келсең экен, алты саман аман болсо экен, эмне болсо да келсе Ушинтип экен», сөгөсүзбү деп. сиз? Жок, эми баягы кечинде урушасың да, баягы күйөөң жок да, эмне, эми силердин күйөөңөр жок, билбейсиңер. Меники бар, меники бар, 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 бар. Бар, азырынча бар деп коюңуз. Бар, бар, кудай сактасын. Меники болчу. Ошо иши кылып жоголгон кезде баягы ошентесиң да: желмогуз каякта жүрөт, аман эсен келсе болду экен. Анан бир жерден, ну, коркосуң да: аман келсе экен, аман келсе экен. Эртең менен желмогуздай болуп маас кетеси келишип келсе, өлүп кетпейт белең, өлүп кетпейт белең андан көрө депчи, кайра тескери. Албетте эле. Анда эмесе, келиңиз, эми сиз, албетте, сонун маек кылып бердиңиз, сизге ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Албан албан ийгиликтерди каалайбыз. Буюрса, Камеди Клабка барыңыз, комедиядан көрүп калалы, бизге салам айтып туруңуз комедиден. Айылдагы туугандарыма, анан ушу Салам Кыргызстандагы Назира, Санжар, Гүлжанага салам деп койсоңуз, биз аябай эле кубанып калабыз дегендей. Камеди Вуменге да барыңыз. Камеди Вуменге да барыңыз. Эми сизге, албетте эле, ар бир конокко келген суралган сурообуз бар: Кыргызстандын жаркын келечеги. Балким, сизге бир аз ошол суроону бурабыз дагы, Кыргызстандын ичиндеги стендаптын жаркын келечегин айтып жооп берип койсоңуз болот. Эми стендаптын келечеги, менин оюмча, ийгиликтүү болот окшойт, келечеги чоң. Анткени биз стендап деп азыр биз. Эмени баштап атабыз да, жаңы эле баштап, элди күлдүрүп, жөн жалаң эле күлдүрө беребиз. Күлкүмүштүү айтып. А негизи стендап деген баягы бир проблеманы айтып, аябай эл айтпаганды. Ушу негизи стендап ушул да, бир нерсени айтып, эл айтпай атканды айтып туруп, аягында күлкүлүү эме менен баягы негативди жаап коет да. Негизи мен ойлойм, эми буюрса, жакынкы арада стендап жакшы өнүксө, аябай таланттуу жигиттер бар. Уксаңар, мен өзүм угуп алып, күндө уксам дагы, бир тамашасын 10 жолу уксам да күлүп турам. Ошон үчүн келечеги, мен үчүн ойлойм, кең болуш керек. Буюрса. Анда эмесе жылдыздуу селфи, андан соң жаасын комментарийлер. Айланайын, жаман жазбагыла, окуш, күйөөм менен ажырашып кетип дагы. Кудай сактасын. Бир, эки, үч. Атайын биз сиз үчүн таймаш даярдап койгонбуз. Жалгыз өзүңүз эмес эми, албетте эле, Кыргызстанда мурун жалгыз Гүлжайна бар болчу, эми Гүлжайнага дагы бир атаандаш чыкты окшойт, туугандар. Назгүл деген экөөңүздөргө бир мыкты таймаш даярдап койдук. Бул таймаш эми интеллектуальный болсо, бүтүрүш оор болуп калат, анткени экөөңөр тең өзгөчө акылдуу айымдарсыздар, тилиңизде дагы шакылдаган, оозуңуздар менен жаңгак чага турган айымдарсыздар. Ошон үчүн физикалык күчүңүздү текшере турган жана албетте эле эмеде канчалык деңгээлде Тең салмак. тең салмагыңыздарды текшеребиз дагы. Реквизит даярдап, андан соң шартты түшүндүрүп берели. Кол жаңылсын. Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, анда эмесе келиңиздер. Менин оң тарабымда Гүлжайна Атаканова, менин сол тарабымда Назгүл Айылчинова. Келиңиздер, балыштарды алыңыздар, үстүнө чыгыңыздар. Эңиз, мен сиздин колуңузду ошол бойдон кармаган бойдон кетип Чечип кой. калыңыз. Эми уят кылбай, уят эми. Жок, мен көйнөк чомолчумун, айтып кое кетип бериңер. Мен могу чыгып алгандан кийин эле Чыгып алыңыз. тартсынчы. Чыгып алыңыз, ооба. Келиңиз. Сексуальный трусы кийип алыңар эле. Эмне, карандаш? Көрсөң да, көрүнсө да, не зря, чтоб было. Анда эмесе кой, шашпай туруңуздар, алысыраак. Анда бияка чапан, андай мындай. Ана мен бияка мынтип чыга. Бир кадам артка жылып туруңуз. Анда эмесе музыкабыз даяр. Кадырлуу телекөрүүчүлөр, салам, Кыргызстанда бир гана бүгүн, бир гана сиздер үчүн эксклюзив таймаш, гладиаторлордун таймашы, заманбапта гладиаторкалардын таймашы деп коелу. Үч, эки, бир, үч жолу кулаганга чейин кеттик. Баштадык анда, кол чабуулар, кыздар. Мен качам. Бир удар менен, one shot, one kill дегендей. Азырынча 1-0. Болот, жакшы болот. Балышты мен кармап Жок. турайын. Балышты наоборот мындай кылып чыгайын деп атпаймынбы. Келиңиз, чыгыңыз ошондой. Жаздык. Катышып экен. Жаздык да. Конечно. Анда эмесе кеттик. Үч, эки, бир, кеттик. Ай, мактаган кыз сойду. Ичине суу тийди, ичине суу тийди болду. Үчүнчү жолу эми албетте эле белгилүү болуп калды. Бул эми бир аз эле мындай ишенип аттык эле Гүлжан айымыбызга, ишенип аттык эле, ачык айткандачы. Балким, мен сальто жыгылам, анда жеңип кетет болуш керек дейм да. Бир, эки, үч, кеттик. Талтайып турган жакшы турбайбы, жыгылбай. Мен талдай албай аттым. Бир, эки, үч. Азамат, хоть бир жолу чыктың, кол чаап коюңуздар. Сухую хотя бы. Туугандар, 2-1 саны менен биринчи раундду Назгүл Айылчина утуп кетти. Кол чабуулар жаңырсын. Экинчи раундда бокс. Биринчи раундда Гүлжан эжеке утулуп калды, салам, Кыргызстан утулуп калды, коногубуз утту. Эми бокстон канчалык деңгээлде кыйын болот экенин текшеребиз. Келиңиз. Катты кеткен, Биринчи көз таңылат. Көз таңылган бойдон эчтеке көрбөй туруп, бир гана сезим менен байкайбыз Катуу эле тиет канчалык экен. деңгээлде окшошо турганын. Келиңиз, Назгүл айым. Эмгекке мейлебейлиби, анча мынча кесип ал эми. Акырына кургула бири бириңерди, аягыла, айланайындар. Могу кирпигим этет кыл, кирпигим этет кыл, эмне болсо да мейли. Көзүмө могуну алганда бир кирпигим жок жүрбөйбү. Мен бир жолу тойдо жүргөм, бир кирпигим бар, бир кирпигим жок. Мындай кылып коелу. Мушкерлер, даяр болуңуздар. Мен колуңузду мен алдыга коюп коеюн. Ушул жакта Гүлжан айым, Гүлжан эжеке, Назгүл эжеке ушул жакта, макулбу? Жаалар жаңырсын. Жашоомдо мындай боксту көргөн эмес. Могу чечип коюшу. Азамат, кол чабуулар Гүлжайнага, салам, Кыргызстан утту. Туугандар, бокстон салам, Кыргызстан утту, ал эми жаздык күрөштөн салам, Кыргызстан утулуп калды. Ошондуктан 1-1. 1-1 болду. Бирок эң негизгиси, салам, Кыргызстанда сөзсүз түрдө конок утат. Гүлжайна эжеке катышса, катышпаса деле утулуп калмак, ошону билип коюңуздар. Анда болсо келиңиз, улуу урматтуу Назгүл айым, сизге бир дүркүрөгөн кол чабуулар, биздин студиядагы коноктор бир кол чаап коюңуздар. Жеңиш даамы, бул ар ким эле татып бербейт. Мынакей, жеңиш даамын татып келипсиз, бүгүн дагы татып атасыз. Ар дайым жеңиш даамын татып жүрө бериңиз. Анда сизге эркин микрофон, эл журтка жана тааныштарыңызга убакыттан пайдаланып, жакшынакай каалоо тилек салам. Аяштарга, аяштарга. Аяштар, силерге рахмат деп коеюн, ушул жака чыгып калып. Жок, Кыргызстандын баарына чоң салам, мени тааныгандарга да, тааныбагандарга дагы. Анан анча мынча көп сөз болуп калса, мимо ушей кылып койгула. А так баарыңарга ийгилик. Чоң рахмат. Ушундай, караңызчы. Назгүл айым, сиздин жолдошуңузга, балдарыңызга, бөбөктөрүңүзгө эң пайдалуу болгон, ден соолукка пайдалуу болгон суусундуктарды биздин башкы демөөрчүбүз Шоро компаниясынан даярдап койдук. Уруксат этсеңиз, Шоро байкем өзү алып чыгып тапшырып берсин. Сиз үйдөгүлөргө, жездебизге ооз тийтип коюңуз. Балким, андан соң дагы маанайы көтөрүлүп калат. Анда Шоро байкени Албетте. тосуп алсак. Мынакей, ушундай биздин кыргыздын бир таланттуу кызы чынып аткан экен. Сизге чыгармачылыкка ийгилик, үй бүлөлүк бакыт. Шоро байкени тосуп алабыз, кол чабуулар болсун. Бул суусундуктун баары сизге, үйдөгү үч балаңызга, Дагы күйөө сиздин балага. күчүңүзгө күч кошот. Могуну ичсеңиз, кийинкиде мен үч жолу чабам. Азыр ачпай эле коеюн, э. Жок. Жакшы барыңыз, убактыңызды бөлүп Бул жерде бозосу бар, чалабы бар, жармасы бар, куруту Мону бар. кызым сураганда как раз. Мынакей, көп Ошо. ала барыңыз. Анда эмесе, туугандар, кол чабуулар менен узатып коюңуздар. Шоро байкем мотоцикл менен үйүңүзгө чейин жеткизип койсун. Шоро байкем жана Назгүл Айылчинова, эң таланттуу күлкү. Дагы келип Кол туруңуз. чабуулар. Илгери бабалардын заманында баатыр жигит айдай сулуу кызга ашык болуп калат. Көп өтпөй жигит жактырганы менен кыз куумайга түшөт. Сулууну кууп жетсе, имере тартып жүзүнөн сүйөт. Ал эми жетпей калса, кыздан 40 камчы жеп, элдин алдында уят болот. Эгер кыздын көңүлү болсо, жигиттин жетишине тымызын өзү жол берген. Бекеринен элде «Алыс жолго арыштуу тулпар сурагыча, байсалдуу сапар тиле» деп айтылбаса керек. Максым Шоро, көчмөндөр суусундугу. Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, ата бабаларыбыз бизге мурас кылып калтырган даамды Шоро компаниясы бизге тартуулап атат. Кандай мыкты Максым Шоро, бул күч кубат сиздер үчүн. Сонун доору мезгилде менчи өмүрүмдө мындай Сонун боксту кыз экен. көргөн эмесмин. Мага дагы аябай жакты. Сонун кыз экен, э. Ичемдик эле жери жакты мага. Жөн турчу. Ачык эле айтып коет экен го. Тим эле элдер жашырып калып эле өлмүш болушат го. Молодец кыз экен. А экинчи конок ал дагы ичет, э. Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, деги эле мунун баарын чып чын деп кабыл албаңыздар, анткени булардын баары эле тамаша, өзгөчө куудул, таланттуу аткаруучу жана көптөгөн чыгармалардын өзүнүн калемине таандык десек жаңылышпайбыз. Алтынбек Ажалиев Салам Кыргызстанда, тосуп алыңыздар. Кош келипсиз. Саламатсызбы? Мына, кой, коебуз го, кой, коебуз. Эжектерине Саламатсызбы? учурашпаңыз, болбосо кийин кыйналып калышыңыз мүмкүн. Булар менен туу учурашпай койгондор кандай кыйналып калышты. Төргө өтүңүз. Кол чабуулар. Бисмиллахиррахманиррахим. Анда болсо, мынакей, урматтуу туугандар, баардыгыңыздарга көп эле киши тааныйт, супер куудул пародист Алтынбек Ажалиев, куш келипсиз. Эл менен учурашып коюңуз. Сиздер кол чаап коесуздарбы? Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандыктар, кутмандуу кечиңиздер менен. Ай, мына куудулдар менен учурашсаңыз, депутаттай болбой. 2020 шайланып калам деп ойлоп атпайм. Албетте, жакшы тилек жарым ырыс дейт. Деги эле Алтынбек мырзаны жалаң эле президенттердин образында көрүп жүргөндөр болсо, өзүнүн образы байкемдики ушундай жапжакшынакай, серьезный дегендей. Ал эми жаңы эле кошулгандар бар болсо, эстетип өтөлү: Салам Кыргызстанда мыкты пародист куудул Алтынбек Ажалиев байкем отурат. Кош келипсиз эң алгач. Кош келдик. Эң алгач жолу келип атасыз, тушооңузду кесип атабыз. Баары жакшыбы? Деги эле бизди көрөсүзбү, Салам Кыргызстанды? Жакшы, кудайга шүгүр, кудай кут кылсын, тушообузду кесип атасыңар. Салам Кыргызстанды көрөсүз, сонун, жакшы, абдан Анда жакшы. эмесе, эң эле башынан баштайлы. Буга чейинки берүүбүздө дагы сизге чейинки коногубуздан Назгүл айым айтып келди: деги эле күлкү жаратыш, адамды күлдүрүш ыйлатканга караганда оорураак дейт. Ушуга көз карашыңыз кандай? Ушуга көз карашым ошондой, ошонукундай. Анан баягы улуу жазуучу атабыз Чыңгыз Айтматов да муну айткан экен да: «Мен мына ушунча нерсени жазып, ааламдык деңгээлде чыгармалар жазам, бирок күлкү жаатында эки сызык нерсе жаза албай койдум», — деп айткан экен да. Анан бул ошол эле Күлкү жаатында тастыктайт го жазыш баарын. демек оор дейсиз, э? Бирок күлкү жаатын элдин баары бирок жеңил ойлошот да. Кыйшайып койсо эле болду дей берет, бирок анын нары жагында мааниси болуш керек, баардыгы төп кетиш керек да. Ал кыйшайгыча канча кыйналасыз, э? Анда болсо келиңиздер, алыстабай. Кыйшайып, өзүң сыртыңан кыйшайгың келсең да, ичиң кыйшайгысы келбей иш кылса. Алтынбек айымды, ой, мен бирок күлдүрөйүн дегем да. Алтынбек мырзаны, келиңиз, сизди алыстабай эле ушул жерден баштайлы. Пародияларды, өзүңүздүн калемиңизге таандык жакшынакай сатираларды жазып, пародияларды аткарып жүрөсүз. Сиздин «Кош жылдыз» деген биздин чоң проект бар эмеспи? Ооба. Ошол КТР. жердеги чиновниктер жана ырчыларды кол чабуулар. Туруп алам да, уруксатпы дегендей. Баарыбыз эле туруп алалы. Туруп алалы, э, неме кылбай эле, комментарий бербей эле аткара берем да. Ооба. Биринчи жуптар Ибрагим Жунусов менен Турсунбай Бакир уулу. Мен силерге мажа кылып ырдап берем, силер болсо мажа кылып кол чабасыңар, мейли. Сени мени алдадың, алдадың, дагы дагы алдадың. Мен байкуш алдандым, алдандым, дагы дагы алдандым. Сени мага сүйөмүн, сүйөмүн деген сөздөрүң кайда? Мен болсо ишенип, ишенип жүрүпмүн. Кайда, кайда? Ишенбеймин эми сага. Чоң рахмат. Ибрагим Жунусов. А эми Бул болсо Ибрагим. жубу. Жубу Турсунбай Бакир уулу. Бисмилля рахмани рахим. Сен мени алдадың, дагы дагы алдадың. Мен байкуш алдандым, дагы дагы алдандым. Сен мага сүйөм, сүйөм деген сөздөрүң кайда? Мен болсо ишенип жүрүптүрмүн сага. Күнөө болот алдаган шариятта. Рахмат. Кийинки жуптар анда. Кийинки жуптар Керим Турапов, туңгуч президентибиз Аскар Акаевич. Бишкегим, Бишкегим, борборум сен, бүтүндөй жүрөккө орнодуң сен. Бактылуу сеземин түшкө кирсең. Бар болгун, бар болгун, Бишкегим сен. Дейт. Жубу Аскар Акаевич. Бишкегим, Бишкегим, борборум элең, бүтүндөй жүрөккө орнодуң элең. Бактылуу сеземин түшкө кирсең. Бар болгун, бар болгун, Бишкегим сен. Кийинки жуп. Кийинки жуптар Расул Маматкулов, Роза Исаковна. Мен да азыр Ибрагим акамдай болуп маза кылып ырдап берем, силер болсо маза кылып кол чаап отурасыңар, мейли. От болдум, күйүп болдум, шириним, жаным, ашык болдум. Бир көргөндө татып алган чырайыңа жакын жап болдум. От болдум ау, күйүп болдум, шириним, жаным, ашык болдум. Бир көргөндө тартып алган чырайыңа жакын жап болдум. Рахмат. Жубу Роза Исаковна. От болдум, чок болдум, шириним, жаным, ашык болдум. Бир көргөндө тартып алган чырайыңа жакын жан болдум. Меники рэп болуп калды окшойт. Кол чабуулар, туугандар, бул «Кош Дагы жылдыз» жуп барбы? долбоору болду. Дагы. Бактияр Токторов. Бек Борбиев менен Феликс Кулов бар. Кол чаап турабыз. Кандай Колдоп. Кандай улуу инсандар, эй! Уулуң мага окшогон, мен да ага окшоном. Кара аяр көзүңө карай албай томсором. Атың көзгө жаш алам, атың кантип кече алам? Кантип эми экөөңдүн кадырыңа жете алам? Уулуң мага окшогон. Рахмат. Феликс Кулов, жуба. Уулуң мага окшогон, я тоже ага окшоном. Кара, вот как черный көзүнө карай албай неудобно болом. Атың кантип кече алам? Кантип экөөңдүн, вот как сказать, кадырыңа жете алам? Спасибо большое, кете берейинчи. Спасибо большое, кете берейинчи. Азаматсыз. Бул «Кош жылдыз» долбоорунун пародиясы болду. Алтынбек байкем, чоң рахмат, келиңиз, маегибизди уланталы. Эми Дагы көп эле таңгар отургузбадыңар да деген тамаша. Албетте эле, байкем, уланта турган убактыбыз бар, сизге суроолоруңузга убакыт берели. Тамаша. Көп адам деги эле пародист болгусу келет, бирок тилекке каршы көбүнкү окшошпойт. Аябай эле окшошот деп ойлойт, бирок окшошпойт дегендейчи. Эң негизги эле ушул мыкты пародия кылыштын сыры эмнеде? Ошо адамды, каарманды элестетиш керек, сүйлөп аткан көз алдыңда туруш керек да, мындай элесичи, сүйлөгөн сөзү, кыймыл аракети, анан үнүн окшоштуруш керек. Анан үн жагын, бирок үн жагынын сырын айта албайм да. Айта албайсыз. Бул негизи Талант. сизге табигый талант экен анда. Тубаса болуш керек деп ойлойм да. А бирок ушу, Алтынбек мырза, биз сизди сахналаш катары жакшы билебиз, талантыңызды аябай баалайбыз. 2015-жылы «Супер Куудул» наамын дагы алгансыз биз менен чогуу бир конкурста катышып. Рахмат. А бирок сиз мындан 2-3 жыл мурда, башында биз билчүбүз, сиз «Жоролор тобу» деп иштечүсүздөр. Төрт жигит болуп. Азыр байкашымча, бир 2 жылдан бери өзүңүз жалгыз иштеп атасыз. Жоролор эмне, таркап кеттиңерби же сиз өзүңүзчө иштеген туура келдиби? Бул чечимге кандай келдиңиз? Эми Мүмкүн, же акча талашып кеттиңер, же урушуп кеттиңер? Жок, талаша турган акча деле жок. Тиги баягы төрт киши болгондон кийин эми группа болуп иштеген өзү негизи эле оор да, ар кимдин жумушу чыгып калат. Анан чогулуш да кыйын. Анан баягы бош отурбай, айранга нам алып жей берейин деп, мен өзүмчө да иш кыла берейин дедим да. Анан тарап кеткен жокпуз. Азыр Мирлан Байеков өзүнчө жеке ырчы болуп ырдап жүрөт. Анан үчөөбүз, жоролордун негизги үчөөбүз куудулдар өзү, жоролор тамаша топ да. Быйыл 10 жыл болот, кудай буюрса. 10 жылдыкты, кудай кааласа, белгилейбиз быйыл күзүндө. Өзү негизи бул жоролор, сиздер үчөөңүздөр негиздегенсиздер бул жоролорду, э? Төртөө. Мирлан Байеков да бар эле. Ошо Мирлан Байеков кийин кошулбу же эң башынан баштап эле араңызда да бар беле? Башы төртөөбүз эле баштаганбыз негизи эле башында. Жылдызбек мырза, Эсенбек мырза, Алтынбек мырза, Мирлан. Мирлан, төртөөңүздөр. Демек, ортодон сиздер тамашаны улантып кеттиңиздер, Мирлан мырза ыр жаатына кетти. Не? Андан кийин эми кайра эми үчөөңүздөр Өзү эми баягы эмеге жараша болот экенсиң да, жагдайга жараша, жашоого жараша дегендей. Мирланды тойго сүйрөп кетишти элдер, атанын тилегин ырдап кой, кызыл өрүктү ырдап кой деп. А биз болсо өзүбүздүн ишти кылып жүрөбүз. Жакшы. Айтып кетсеңиз, ушул учурда деги эле сиздин ушундай өзүңүз мындай тандооңуз бар болсо, Алтынбек, кел, могу бир 10 жыл мурункуга кайталы дагы, кайра башынан ушул эле кадамдарды жашап баштаганга мүмкүнчүлүк болсо, эмнени өзгөртөт элеңиз? Мен актердук билим алгам да, актермун кесибим. Мен биринчи эле дипломумду алган эле күнү, 2005-жылы, театрга кирмекмин, театрда иштемекмин, могу пародия жагын өздөштүрмөкмүн, анан куудулдар менен да иштешмекмин. Алтынбек мырза, айтсаңыз, ошодо 2015-жылы сиз гран при утуп алганда, биздин раматылык, эл сыйлаган, эл баалаган, элдик артист десек деле жаңылышпайбыз, Жаныбек байкебизди туурап чыккансыз. Ошо Жаныбек байкенин эскерүү бир атынан конкурс болду эле да. Ооба. Ошондо Жаныбек байкени туурап бербедиңиз беле? Бир ошодон үзүндү, тамаша, кол чаап коюңуздар. Тиги ошону эстеп койсом болмок экен, чын эле такыр унутуп калыптырмын. Анан бирок Жаныбек агайды туурап коеюн эми образно. Мен сахнага чыкканда мени алдыда отурган жакшынакай келиндер «бочка, бочка» дешет. Бирок мен аркада бир келиндин менден көзү өтүп атканын байкап атам. Жакшы. Алтынбек байке, азыркы учурда жол тандоого биринчи кадамын аттап аткан көптөгөн өспүрүмдөр бар, көптөгөн инилерибиз бар. Алар 11-классты бүтүп, азыр балким кимиси финанс тармагына, кимиси ушул чыгармачылыкка, кимиси бир аскер кызматына кетип атат. Ошолорго кандай кеңешти бере аласыз? Деги эле куудулдукту өздөштүрүш керекпи? Мунун артынан убакытты кетиришке, убакытты мындай арнаган болобу же жөн эле койсо болобу деген бир кеңешиңизди жаштарга айтып койсоңуз. Ошо куудул болом деген жаштаргабы? Албетте, куудул болом болгум деген келет жаштарга эле эми ошол. Мындай, өзүнө ишенсе, өзүндө болсо, өзүнүн айлана чөйрөсүндөгүлөр ишеним берсе, сенден чыгат, сен артка кетпе десе, окуп, билим алып алып туруп, алдыга кетсе болот. Себеби дегенде, эми бул бир элге таанылып, элге алынып алган деле өзүнчө бир өмүр бою окуат деп эсептейм да менчи, нан депчи, ошону диплом сыяктуу. Анан ага жете албай, Гүлжайын айткандай, ары эмес бери болуп жүрө бергенден көрө. Батыраак башка жумушка өтүп кеткен жакшы болот да. Демек, элди угуш керек дейсиз, э? Айлана чөйрөсүндөгүлөрдү биринчи угуш керек, анан өзүнө ишениш керек да. Албетте. Анда эмесе чоң рахмат, Алтынбек байкем. Бүгүнкү күндө сиздер үчүн эксклюзив болуп, туугандар, өзгөчө дагы номерибиз бар. Алтынбек мырза жана Назира эжекем бир өзгөчө музыкалык номердин ордуна жакшынакай бир сатира кылышат. Ошондуктан бүгүн маегибизди, тилекке каршы, кичине кыскараак кылабыз дагы, азыр бир конкурс кылып туруп, андан соң белегиңизди ыйгарабыз дагы, андан соң сиздер үчүн жагымдуу белектерибизди күлкү катары кабыл алсаңыздар болот. Ошондуктан Сүрөткө сизге түшсөк болобу? жылдыздуу селфи. Ага чейинки сурообуз: Кыргызстандын жаркын келечеги, Кыргызстандын күлкү жаратуучуларынан болгон суроо жооп болсун. Жаркын келечегин кандай элестетесиз? Мен Кыргызстанды өзүнүн салт санаасы, нарк масли, өзүнүн илгерки ата бабаларынын жолу менен, бирок заманбап, мисалы, Түштүк Корея сыяктуу болуп өнүккөн мамлекет деп күтөм да, элестетем. Буюрса, кол чаап. Кол чаап. Анда, эсерике, сүрөткө түшөлү. Жылдыздуу Суроо селфи. бересиңер, э? Алтынбек байкем. Ооба, Инстаграмда сизде баракчаңызга Ар жагын өтө албайсызбы? Мындай бир кыз, бир бала. Кандай? Кадырлуу телекөрүүчүлөр, «Салам, Кыргызстан», коомдук биринчи канал. Эң мыкты куудул, 2015-жылдын гран принин жеңүүчүсү Алтынбек мырза бул жакта турат. Алтынбек байкем, келиңиз, эки кадам. Реквизитибиз даптаяр. Өзүңүз байкагандай эле, бул жакта ак шарик, кызыл, сарылар, толтура шариктер турат. Бунун арасында кээ бирлөрүнүн ичинде тапшырмалар бар, кээ бирөөсүндө тапшырма жок. Тапшырмаларды тапшырма түшкөнгө чейин жарасыз. Биринчи тапшырма ачып туруп, ичинде эмне болсо, көп ойлонбой, көп убакыт коротпой, дароо кыла баштайсыз. Оп оңой тапшырмалар бар. Ал эми кантип Жара башташ керек да. Кантип эме кылат десеңиз, бул жакта биз сизди кичинекей кезинде чоңойгондо индейс болгусу келет деген уктук эле, атайын сизге даярдап койдук. Абайлаңыз, тиякта турган операторду футуктап салбаңыз. Могул жака мындай саласыз, бул жактан эрин менен калып туруп эле футук деп үйлөсөңүз, шарик жарылат, э. Как индейс катары эле. Индейс катары, э. Сөзсүз футукташ керек. Футукташ керек. Өзү футук деген үндөр Көзүңөр чыгат. жумуп. Анда эмесе «Салам, Кыргызстанда» Алтынбек Ажалиев жана Таймаш, баштадык. Үч, эки, бир, кеттик! Вау! Азамат. Нары жака чейин өтүп кетти. Бул жакта тапшырма чыкты. Келиңиз, анда эмесе тапшырмаңызды окуйлу. Отжимание баклажка менен дейт. Бул жакта Легенда суулары, 0,5 Легенда. Муну бул жака кое аласыз. Кааласаңыз, мындай кармап алсаңыз, кааласаңыз, мындай кармап алсаңыз болот. Ошентип отжимание жасаш керек болот. Бир Беш. Баштай берейин да. Баштай бериңиз, кеттик. Бешөөнү, э? Беш. А, мындай экен. Жок дегенде беш. Канакей, кол чаап турабыз. Опа! Бир. Бир. Ой, ой, кана, кана, кана! Эки. Эки. Оп, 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 кана! Көңүлдөрүп турбайбы? Эки. Албетте, ошон үчүн бир аз оор болсун деп ушундай даярдаганбыз да. Өзүңүз байкагандай эле, мөңгүдөн чыккан булак суусу, Легенданын 0,5-и Төрт. ушундай сиздин салмагыңызды дагы көтөрүп атат. Беш. Кол чабуулар. Беш, Алты. алты. Кана, рекорд болобу экен? Жети. Жана жыгылып кеткен топ. Эң сонун, эң сонун, эң сонун! Кол чаап койсоңуздар болот. Жетинин бири Кыдыр. Улантабыз. Дагы бир ок салып берели сизге. Келиңиз, экинчи. Индейс боло Экинчи футук, доп салып. Былкылдап, шылкылдап. Мындай, э? Ооба, бир буттап ырдап. Биринчи Анан бир секирип алайынчы, анан ырдайын, э. Аха. Секире алат экенмин. Секире алат экенсиз. Келе жатсам көчөдө илки басып, бир сулуу кыз келет, ай, көңүл ачык. Жетип анын жанына барганымда Баракелде, баракелде! Калдым шашып, былгылдап, шылгылдап. Болот, байке, болот. Окшошту, окшошту, окшошту. Жакшы, улантабыз. Айта кетчү нерсе, беш тапшырма бар. Ошол бешөөнүн экөөсү бүттү. Чоңдорун жараң аракет кылыңыз. Чоңдордун ичинде жана кызылдардын ичинде бар, сарылардын ичинде жок. Вау, байке, мерген Сиз турбайбы! Мурдаңкы жашоодо индеец элесиз. Деп жүргөн байке, сиз окшойсуз. Анда эмесе кеттик. Приседание кылгыча ырда дейт. Анда эмесе кеттик. Дагы ырдайм. Шылкылдап былкылдаганыңызды Экинчи куплет. приседание кылып туруп, экинчи куплетин ырдаңыз. Бир, эки, үч, кеттик! Былкылдап, шылкылдап, жанар оттой жылтылдап, устаранын мизиндей турду кылтылдап. Капырай. Жети, сегиз, сегиз, ойно, былкылдап, шылкылдап. 10. Баракелде, 10 болду. Шылкылдап жерден. Жакшы, шылкылдап, шылкылдап бүттү. Эми келиңиз, Алтынбек Ажалиев, Кыргыз Республикасынын индей сиңирген артисти. Индейс. Көнүп калдым ба? Мас болуп бийле дейт. Ой. Мастын образында бийлеңизчи, кана, бир музыка коелу. Бир жакшылыктасыз, аяштар менен шеринедесиз, сепетип алдыңыз. Үч, эки, бир, кетти. Алтынбек Ажалиев. Кетип калдым. Кетип калды. Алтынбек бекем, бирөө калды. Ушинтечи. Бирөө калды. Кызылдын ичинде экен. Бул кызылдын ичинде бирөө, бул кызылдын ичинде бирөө. Кайсынысын жарсаңыз, ошону аткарасыз дагы, андан соң белегиңизди бергенге даярбыз. Кутулам а ошону? О, көрдүңүзбү, сиз жаңы эле мактап атсак, кеттик. Өпкө чарчап кетти окшойт, приседание кыла берип, секире берип, э? Кол дагы ачылбай баштаптыр. Масттын образынан чыга элек окшойсуз. О, Жок. Бар. Жакшы. Мына, байке, чарчап калган соң эми 0,5 сууну тынбай ичип сал дейт. Бир жана жалпак тил менен айтканда, бир көтөрүп ичип салыш керек болот муну. Таптаза булак. Ушу жери жакшы болду эң артында. Горлышко көтөрөт экенсиң. Бир, эки, үч. Баарын ичиш керекпи? Баарын ичиш керек, эс албай. Кол чабалар, канакей. 5, алты, жети, сегиз, тогуз, 10, 11, 12, 13. Ооз жыртык окшойт, э? 15, 16 секундта ичип койдук. Баракелде, баракелде, байке. Мунуңуз келгенде биз 5 литр легенди алып келмекпиз, оңоюраак болсун депчи. Туугандар, салам, Кыргызстанда. Жок, сонун болду да. Таланттуу Керек болчу да. Куудул, таланттуу пародист жана эң мыкты мырза Алтынбек байкем, чоң рахмат. Келиңиз, эркин микрофон сиздин күйөрмандарыңызга бир каалоо тилек кайрылуу. Жалпы кыргызстандыктарга ошо өнүгүү, тынчтык, Кыргызстаныбыз өнүгүп өссүн. Анан быйыл атам 70ке чыгат, ошону куттуктап коеюн, уруксат берсеңиз. Албетте. Ошо куттуктайм. Атакебай, куттуктайм деп, э? Биз дагы сизге кошулуп, Аяш атабызды куттуктайбыз. 70 жаш кутман курагыңыз кут болсун. Ушундай сонун красавчик уулуңуз бар, баракелде. Бирок Анда биз сиздин биз де уулуңузду сизди куру кол кайтарбайбыз. Биздин башкы аксакал, демөөрчүбүз. Сизге биздин башкы демөөрчүбүз Шоро компаниясынан суусундуктарды даярдап койдук. Ден соолукка пайдалуу максымдан ичиңиз, бозодон ичиңиз жана албетте эле, байкем, 70 жылдыкка жакшынакай юбилей той кылсаңыз, ден соолукка зыян болгон бир газдалган суусундуктун ордуна көчөдөгү жана бочка менен сатылып атпайбы, даамы сонун болгон шоро, ошону сурасаңыз, алып келип беришет. Ошону заказ кылсаңыздар болот. Жана албетте эле Кудай буюрса. баарыңыздар, теле көрүүчүлөр, келиңиздер, Кыргызстанда чыккан, кыргызга кыргыз жыттанган жана пайдалуу болгон суусундуктан ичели. Шоро, бул күч кубат. Шоро байкебиз, тосуңуздар. Кол чабалар. Бул жака өтүп алабыз. Ну, Аяш атабызга ала барыңыз. Байкебизди көргөндө бүт баарынын маанайы көтөрүлөт. Мынакей, максым шоро, чалап шоро, жарма, баарысы бар. Муну ошо, албетте, атаңыздын 70 жылдыгы менен куттуктап, Салам Кыргызстандын атынан алып барып ооз тийгизип коебуз. Балдарыңызга, кыздарыңызга куруттан берсеңиз болот, жармадан берсеңиз болот. Алтынбек Ажалиевден, туугандар, кол чаап менен узатып койсоңуздар болот. Салам, Кыргызстанда. Жакшы барыңыз. Болду. Чоң рахмат. Кайрадан көрүшкөнчө. Рахмат. Жакшы барыңыз. Урматтуу сулуулар, айымдар, баардыгыңыздар Мээримге чакырабыз. Мээримде сонун макияж жана чач жасалгалар сонун. Албетте, урматтуу айымдар, качан бармайыныңыздарча, айта беребиз, айта беребиз, айта беребиз, дей беребиз, дей беребиз, дей беребиз. Төмөнкү дарекке кайрылыңыздар, сонун көйнөктөр бар. Ата бабалардан калган суусундук максым шоро. Шоро компаниясы мынакей даамын өзгөртпөстөн, пайдалуу кылып бизге кайрадан чыгарып берип жатат. Сиздерге чоң рахмат. Максым шоро. Максым шоро күчүңүзгө күч, демиңизге дем кошот. А бирок жакшылыктар, тойлор болуп калса, бир ден соолукка зыяндуу газдалган суусундуктарды койгондон көрө, жана базарларда, көчөлөрдө турган мону бочкалары менен сатышып атат, үйүңүзгө чейин алып барып беришет. Андыктан барыңыздар, Шоро компаниясынын максым шоросун алыңыздар. Анда болсо астыңыздарда төкмө акын, Токтогулдун кулуну Алтынбек Ажалиев, тосуп алыңыздар дүркүрөгөн кол чабалар. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Азыр назарыңыздарда айтыш болмокчу. Мен Токтогул районунун атынан ак таңдай акын Алтынбек Ажалиев, ошондой эле мен каршылашымды чакырып алайын. Таластын атынан чыккан, Таластын намысын коргой турган МСКЖ Назира. Кол чабуулар. Чаппайсыздарбы? Учурашып алалы, э. Ой, кудай сактай көр. Сенби мен менен айтышып турган? Сиз алдагы туура эмес чыгып алдыңыз го дейм. Кандайча туура эмес? Сиз алдагы түрүң менен добур менен айтышсаң, туура болмокпу дейм да. Мен добурдучу давно айтышып, айырып, тытып, жамап туруп жеңип койгом да. Азыр сен менен айтышам дагы, сен шорпоңду ичем, чийгөөңдү алам. Ого, туура эмес угуп чыгып алгансың го дейм. Кандай туура эмес? Мен деген ак таңдай акын болом да. Кантип мен менен айтышасың алдагы кетиң менен? Азыр 21-кылым, заманбап деп коет. Меничи мында рэп билесиңби? Токуйм го мен, токуйм. Мени көрдүң беле мурда? Орто Азияда биринчи жолу ооз комус менен төгөм. Оозуң занят болсо, алда ооз комус менен кантип төгөсүң? Комусту эле кылдыратып, кылдыратып, анан төгүп атпайбы, ошондой эле мындай эле риң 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 деп турат, төгөм да. Алда суу үнү кантип риң риң берсең алдагы? Необычный бы? Могуң деген эме го. Эмне экен? Ооз комус эле подводка го жана көз боегон. Муну менен сен эки эле көзүң боесоң, мен азыр канча элдин көзүн боейм, азыр карап тур. Кана, баштачы. Баштайлыбы? Ооба. Алда кийим келип атканда, моундай КТРге, «Салам, Кыргызстанга» чыгып аткандачы, эй, мындай нормальный кийим келбейсиң, могу 300 сомдук жанагы кийиттерди бири бирине кийгизип берет го, ошондой калды. 250 сом, эй. Бирок алдагы секонд хендке караганда жакшыбы дейм да. Бул стиль деп коет, стиль американский муну. Алда килограммдаган кийим го? Иә. Канча грамм чыкты алдагы? Килограмм эмес, бул Америкадан келген. А, стилби? Ооба. Айтышты баштай берели анда. Давай. Эмне болсо да. Эй, риң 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 риң. Эй, салам айтам жалпыңа, жалпы кыргыз калкыма. Эй, мынау куудул кызыңар Назира, куудул эле болчуң ой башында. Эми минтип кыйраткансып, рэпер болубай алыптыр. Тыр. Тыр. Ансың аз келгенсип, мен менен айтышам деп калыптыр. Тыр. Эмне тырылып атасың? Таластык менен айтышып атам да. А. Ой, эми бунун айтышканына бул отургандар кандай карашат? Бирок кандай караса, ошондой карашат. Риң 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 риң. Комузуң укмуш го сен, рюң рюң рюң. Бирок апчы алдагы кебетеңиз менен сизге бүгүн айтышмак тургай, жакалашып мушташсаңыз делең, ой, жарашат. Риң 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 риң. Эй, кандай өчтүң? Эй, алдагы сөздөрүң бири бирине вообще окшошпойт го. Алдагыдай мындай биздин жаштарды өстүрүш керек да, үлгү болуш керек. Андай айтпайт азыр. Куюлуп эле түшүп атпайбы, куюлуп. Рюң рюң болбойт. Айтчы кана өзүң. Азыр бир музыка коюп койчу, азыр айтканды угузабыз. Көрөбүз, көрөбүз. Канакей, кол чаап туруңуздар, жаштар, хе. Йоу, йоу деп туруңуздар. Салам, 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 Кыргызстан! Риң риң. Йоу, укпай жатам, элим, барсыңбы? Чап, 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 эй! Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, кетти! Салам, Кыргызстан, салам, элим, жерим! Айтышса айтышам, тартышса тартышам. Мени оңой санашпасын, мени оңой карашпасын. Мен Таластын кызымын, е. Укпай атам, йо, йо, йо! Жаштар, жаштар! Кечке эле дерзкий болбой, мындай кичине шамдуураак отурайык. Е! Менден эч качан эч ким, эч качан эч нерсе талашпасын, йо, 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 йо! Бери кара, ары кара, эй! Утулсаң анда чычалаба. Мен Таластын кызы. Чап, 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 чап! Хи, баштанда! Болду. Көрдүңбү, ушундай айтыш керек да. Ушунтип айтыш керек. Көрдүм меники Азыр кандай көрөсүң, азыр. уйкаштыгын. Аз көрөсүң. Давай. Мен бул таластыктар менен айтышкан эми билбедим, муну макташ керек да. Риң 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 риң. Бу таластыктардын фасолу өсөт, талаа түзү кайкалап, жердин бети тим эле жайкалат. Ооба. Ай. Ошо фасолдун эгер көтөрүлүп кетсе баасы, тойго чачат мешоктоп, калган катканын чакалап. Ооба, биз Таласта жаман щедрыйбыз да. Ошол фасолдун эгер түшүп кетсе баасы, көчөнү тосуп, пикет митинг кылып чаң салат. Э, эмне деп атасың, э? Кое Качан тур. ашат? Азыр адашып кетем, унутуп калам. Бу таластыктарың дайым көк бөрүдөн даңк алат. Эй, ошентсең. Спортты келет баары аркалап. Эркек эмес, кызы да ал тургай кемпирлери проебке чабат. Окшошпой калды. Рюң, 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 рюң. Эй, эркеги кызың аралаш, сүйлөсө эле мактанат. Эмне деп мактанат десе, эмне деп? Эй, мактанба десең, ой, ой, болгонун айтып атым деп актанат. Болсо мактанасың. Барып калсаң, кээде кийиси коет кызып алып жакалап. Коркок болсоң, жакалайт да. Ой, бул баш концерт коюп барып калсаң эгер башка жактарга, ой, моундай алдынан эле кирет ал жактарда. О, бул концерт коюп барып калсаң Таласка, йоу, йоу деп аркасынан келет булар да. Качан? Бирок таластыктарың укмуш сыйга жакшы келишет. Дайым төргө отургузушат, отургузбайт паласка. Оозуңа Күлчатайды тыгышат чертополох менен. Чертополохту бияктагылар түшүнбөйт. Переправа. Ой, иши кылса, бул таластыктарың таптакыр элең. Ой, башкача рюң, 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 рюң. Өчкөн жок, мен жаңы эле жанып атам азыр. А, дагы барбы? О, конечно. Маэстро, музыканы коюп койчу азыр мына. Фонограммаң түгөнбөйт. Фонограмма эмес бул, мен өзүм ырдап атам да. Живой ырдабайсыңбы? Живой. Канай, мырдачы. Канаке, кеттик. Ооба, башкача элдин кызымын. Мактанып дагы коеюн, мактансак бизге жарашат. Таластан чыккан залкарлар: Манас атам, Чолпонбай, Манас атам, Чыңгыз атам жана башкалар. Энеңди йоу десе да, эркелеккен кыргыз бар, бизден чыгат жылдыздар. Агылып чыккан акындар арасында мен да бар. Кудул кыз деген атым бар. Төкпөсөм дагы коюлтуп, реп төгүп коер алым бар. Йоу. Колдоп, коштоп, кол чапкан кадырлуу кыргыз калкым бар. Йоу, йоу, йоу! Тарсылдаган сахнада татынакай бир кыз бар. Дагы кеттим мактанып, отурсаң таң калып, айтышка чыкканыңа сүйүн. Эгер күрөшкө чыксаң, менден өлмөксүң да көрмөксүң. Е, е, хо-хо. Хе, өчтүңбү? Жок. Жанагы Манас ата, Чолпонбай ата, анан Чыңгыз ата деп атпайсыңбы? Анан мен депчи. Ошол жерин жөн эле койбойсуңбу? Кандай жөн эле? Мен таластыкмын да, биз бир күндү бир жолу мактанбасак, ооруйбуз. Жок дегенде ташайын ары деп койсоң дейм ошол жерин. Таш чайнар очередте, ал братишка да. Айтайын, э? Айт давай. Биротоло. Утулдуңбу? Жок, айтам дагы. Кай жерине келдим эле? Билбейм. Ой, тийишсең окус бирөөнү, эмне болуп атасың, өй деп 16 ооз чыгышат. Качан талпада калдың беле? Качып кеткем. Ой, иши кылсаң, кайдан жайдан келип чогулат, билбейсиң, тим эле оперативный элең, ой, чогулат, рюң, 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 рюң. Эме кылбайлы, кош байгеле кылып койчу. Кандай кош байгеле? Жок байгени кош байгеле кылып койчу. Кандай? Макул, анда достук жеңди, кол чаап коюңуздар. Кадырлуу телекөрүүчүлөр, байке, эжекелер, аталар, апалар, бар болуңуздар! Сиз бар, биз бар. Мен ойлойм, бүгүнкү биздин конокторубуз бир аз болсо дагы сиздердин өмүрүңүздөргө өмүр кошту болуш керек. Бейпил түн каалайбыз, ар дайым жүзүңөрдөн жылмаюу кетпесин. Жакшы жатып, жай туруңуздар. Кийинки ишембиде жолукканга чейин саламатта калыңыздар. Салам, Кыргызстан чыгармачылык жааматы, Санжар, Гүлжана жана Назира. Салам, Кыргызстан! Мынакей, ушинтип бүгүнкү конокторубузду да узатып алдык, э. Мага бүгүн ушундай өзүбүздүн кесиптештерибиз келгени мага аябай жакты. Кесиптештерибиз келип, аябай жаккан менен иттей шерменде кылып кетти го тетиги. Элдин баары ойлоп калбадыбы, артисттердин баары ичет экен деп, эй? Чын эле. Ичем эле, ичем, анан кийин мен урдурдум, анан кийин соктурдум деп эле, балакет кыз экен, э. Аны ичин эле жаман уялбай эле айтып салат экен бетке беткечи. Эми анчалык эмес да, кыргыз деген канчалык ачык болсок дагы, канчалык дардаңбай болсок дагы, бир аз деген кыз деген атыбыз бар да баары бирчи. Эй, бар дейсиң, анан аны мейли, мен ичтим, ичтим деп айтып салдым. Өзүнөн да оозунан жаңылган турбайт, бутунан чалынган турат деп коет го. Сен жана бокста кыйрап өлө кылып салдың. Мен көргөн жокмун да, эмне кылдым? Эмне, аңдып туруп урдуңбу? Жок, ай, аңдыган жок. Көрдүң, эй, сен көрдүң. Жок, тиги көрбөдүм. Монтип таппай жүрдү го, сен былч былч эле уруп салдың. Жок, ал күлүп жүрбөдүбү, күлгөн үнүнөн байкап калып атпадымбы барып туруп. Үнүнөн таап эметтик, э. Эмне, жанагы жастыктан утулуп калдың? Ай, мен талтай албай атпаймынбы мобудан. Шым. Шым кийип келбейт белең анан? Айтып койбойт да, тиги Санжар дагы да душман да, тиги дагы айтып койбойт да. Ал жанагы сен наркы эфирде жана костюмдарын кечкилеп салбадың беле, ошодон өчүн албаш аябай керек. Мындай билбейм, мен мындай артист деп, артист эмес же мындай эмес, ушундай эле кыз экен, э. Ким, Назгүл? Назгүл, и. Эми бул стендап деп жанагы бул көбүнчө орус чалыштырбайбы. А берки Алтынбекчи? Алтынбек эмне экен? А эмне экен, сиз айтыңызчы. Эмне, мени менен чогуу иштешип аткандан кантип айтам ал? Мындай- Сен айтчы мындай. Мындай немедей көрүнөт да, мындай ичи жаман баладай көрүнөт экен, э. Жок, ой, жакшы бала. Мындай кытмыр пысмык, жанагындай ичи өлүп калган балдар болот го. Жок, мындай. жакшы. Ошондой мен эле жаман болсо мен көрүнөт экен, иштебейт белем. Сизди алдап эле иштеп коет, сиз аябай дардан күчтүү, унчукпай дарданга иштеп атасыз, аябай пысмык көрүнөт экен, э. Байкайынбы? Ооба, байкаңыз. Сизди деген бирдеме кылып уктатып кетпесин. Ай, могунун көзү жаман экен, көзү жаман экен, ай, жөн эле отуруп алып туруп эле мынтип пысмык, өзүнчө кыйын болуп койгонуна. Жана макал бекеринен эмес да, каранын жини келгенче эме, сарынын жаны чыгып кетет дечү. Тим эле сапсары эле турбайбы. Ушун кээтези да жакпайт, анан аткаргандары деле жакпайт мага, э. Койчу, жакшы. Койчу, эми ушу эмне жөн эле мен деле турап коем ал Кана, президенттерди. Жүрүң, мен тияктан барып туурап берем, жүрүп кеттик. Койчу, анан сен деле. Кой, эртерээк барып эле тиги. Ушу эме, Алтынбек. Койчу, мага Алтынбек жакпайт, негизи жакпайт мага. Эмне? Мага жагат, мага жагат, эмне? Жакпайт.